Ассаламу алейкум дейт, менин суроом жүрөктү оорута турган суроолордун бири дейт. Биз кайната кайнене менен чогуу жашайбыз. Кайната кызыбызды өзүнүн небересин зордуктап койгон дейт. Өз көзүм менен көрүп калдым. Үйдө жаңжал болду дейт, скандал болду дейт, жаңжал болду. Төркүнүмө кетип кайра келдим. Себеби жолдошум жакшы адам. Азыр бөлөк жашайбыз, бирок бизге шаарга 2-3 айга келип жашап кетип турушат. Кайната уялбай жүрө берет. Менин жүрөгүм болсо ооруйт, эстеген сайын ыйлайм, сыгылам дейт. Үйгө кайнатаны киргизбей вообще такыр эле сүйлөшпөй койсо болобу дейт. Кызым кичинекей болчу, психикасына влиять этеби, таасир этеби деп корком, же эстебейби? Жок, кантип эстебейт? Балдар тетиги эненин курсагынан баштап бүт нерсе киндик туташ болгон учурдан баштап билет. Баланы билбейт, эстебейт дегенден алыс болуш керек. Жакшыны дагы сиңирет бала, бала ошол жаманды дагы сиңирет. Бул подсознание деп коет, аң сезимге сиңип, бул Куран Каримден ушундай илимдеринен чыгат, аң сезимге сиңип ошол нерсе жазылат. Ошон үчүн баланын астында сүйлөгөнгө караганда атанын кыймыл аракети, жүрүм туруму көбүрөөк таасир этет. 10 нерсе болсо, 10 сөзүнүн бирөөсүн бала баягындай акылына, зээнине сиңирет, а бирок ал жакта 9 нерсе ата эненин жүргөн тургандыгы. Ошон үчүн эстебейби деген нерсе кыйын. Башында күйөөгө тийгенде эле кайната мени башкача көз карашы менен карайт эле мен өзүм дагы корком. Жооп киргизбешиңиз керек. Кайната кайнатадай, кайната өзү биринчи кайната болуш керек. Ошондо сыйланат, анан кызыңызга кол салса, Кудай анын бетин ары кылсын. Эми дагы ошентип келип атса, киргизбеш керек. Киргизбеш керек. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям мунун далили Имам Бухари риваятлаган хадисте ансорийлер Мадинанын жергиликтүү туруктуу калкы исламды дүйнөгө таркатууга себепкер болгон пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллямдын куттуу тарбиясын алган адамдар Мадина калкы ансорийлер. Күндөрдүн биринде топтолуп пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллямга зарыл суроолорду берет. Ошол кээде күйөөсү жок болуп калганда үйгө кайнатасы кирип калат, кайнагасы, кайниси кирип калат, бөтөн эркек кирип калат. Ушул маселенин алкагында, тегерегинде суроо чопкут болуп атканда пайгамбарыбыз ислам маселени түп тамырынан кесе, ийякум ваддухул алан ниса, никеңердеги адал никеңердеги жубайыңар, келинчегиңер колуктуңар болбосо, же махрам энеңер, карындашыңар, эжеңер болбосо, жат аялдарга кирбегиле деп атат. Жат аял затына кирбегиле. Ошондо жана жергиликтүү ансорий сахабалардын бирөө сурап калды. Афараитал хамва я расулулла. Кайындарычы, мисалы ошол кайнатасы, кайниси, кайнагасычы дегенде пайгамбарыбыз салам салыштыруу иретинде бул сөздүн айтат, салыштырып. Ал хамву ал маут. Өлүм мына ошол жакындардан, кайындардан келет дейт. Мындайча айтканда сиздин сурооңузга дал келип атат. Кайната кайнатадай болуп аралыкты сактап, акыл насаатын айтып, кайра ошол Кудай денем дүркүрөп атат, бул сөздү кантип айтабыз эми? Ошентип небересине ошентип кол салып отурса жамандыкка барып, андайлар түрүү жерде басып жүрбөш керек. Андайлар түрүү жерде басып жүрбөш керек. Алар темир тордун аркасында чириш керек, Кудай сактасын. Исламда таш боордукка жол жок, исламда башка жок, бирок ар бир нерсе орду менен келип бир туугандарын Кудайанын бетин арысын жамандыкты айтып берип өлтүрүп кетип атса, ар намысын тепселеп кетип атса, беделин түшүрүп жер менен жексен кылып атса, өзүнүн небересин ушунтуп кол салып атса, андайлардын акылда дагы, акыл менен ой жүгүртүп караганда, шариятыбызда дагы, шариятыбыз ушул маанилүү, жер жүзүндө басып жүрө албайт андайлар. Андайлардын катыгы берилип, жазасы оор болуш керек болот. Ошентип небересине буздукучулук кылса, анан дагы бети чымырай келип жатса, Аллахым анын бетин ары кылсын. Аллахым анын бетин ары кылсын. Ошон үчүн дуа кылганда бактылуу орду менен, эби менен, даанышмандык менен каарылыкты сураш керек. Бул болбойт мындай. Бул катуу айтыла турган маселе. Киргизеби, киргизбейби деген маселе эмес. Такыр жакындатпаш керек. Туура түшүнүш керек. Шарият ошондой. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям айтып атат: "Ал хамму маут", ошол кайындардан өлүм келет. Бадруддин Айни Ханафи аалымыбыз, Умдатул Кариде, Ибн Хаджар Асқалани Шафии аалымыбыз. Биз Ханафи мазхабтабыз. Ал киши Фатхул Барида айтат. Не дейт? Бул жерде пайгамбарыбыз салам өлүм, ошо кайындан өлүм келет дегени ушундай өлүмгө адам ар намысы жок болуп калганда өлүм өлгөнгө тети болуп калат. Ар намыстын жоктугуна себепкер болуп калышы мүмкүн. Жашоодон үзүлүшүнө себепкер болуп калышы мүмкүн деп өтө жеткиликтүү тил менен кыскартып айтып атат деп басып белгилешет. Киргизбешиңиз керек. Күйөөңүз менен жакшынакай сүйлөшүп, ошо келе турган күндөрүндө сиз келиндик кызматыңыз бар кайненеңиздин астында, бирок кайнатаңыздын астында милдет кылыш сизге милдет эмес. Кызмат кылыш милдет эмес, ачык эле. Канчалык аял тараптын канчалык улуумун курмат көрсөтүш керек, бирок бул учурда эмес, бир тууган бул учурда эмес.